Жалгыз жатам, балам кеткен айылга. Жалгыз жатам, поезд өтөт шарактап. Поезд өтөт бир катуулап, бир пастап. Поезд өтөт жакындап да алыстап. Не көз талып, не бир уйку келсечи. Ары кайра, бери кайра түйшөлөм. Ойго түшөм тилсиз, үнсүз сүйлөгөн. Бет келишем сырдуу, сүрдүү дүйнөгө. Кеткен элем мен да түшүп жаш чакта ушундай бир поезд менен бир күнү. Куш сайраса, жалаң торгой үндөрү, жалаң жашыл түстөн турган дүйнө бул. Күндөр жаткан күнгөй тескей сан гүлдүү, түндөр жаткан тынч айдыңдай айлуу. Бир көрсө, жашоо дүңгүр шаңгыр дүйнө экен, дүйнө экен бир кайрымдуу да кайгылуу. Кеткем мен да жол чырагын көтөрүп, жол боюнда тоскон далай жолчу адам. Балким, карып көз жумгандыр эчени, балким, тирүү жүргөндөрү бар чыгар. Жүрүп токтоп, жүрүп токтоп, зыпылдап алып учуп арылдаган дүйнө бул. Мен укпаган үндөр менен чайпалды, мен билбеген тилдер менен сүйлөдү. Турмуш эмне? Эмне көрдүм, эмне билдим? Күрдеп чыгып, шар деп акты дүйнө бул. Балким, анык жек көрчүсүн жек көрүп, балким, анык сүйүүчүлөрүн сүйбөдүм. Жалгыз жатам, балам кеткен айылга. Жалгыз жатам, поезд өтөт шарактап. Поезд өтөт бир катуулап, бир пастап. Поезд өтөт жакындап да алыстап. Вокзал жакын, түн бир оокум. Чыккандар бүгүн жолго, болсун шыдыр жолуңар. Жолдор болор не учкан гүл, түшкөн кар, жолдор болор не бир сөксөл, не чынар. Не силерге сөксөл, чынар, учкан кар, не учкан гүл. Гүлзар менен бактардан курдаш менен кызык маек курушуп, жолдош менен жолдо бара жаткандар. Жол чырактар калар далай, от күйөр, кызыл күйөр, сары күйөр, көк күйөр. Аалам ушул 6000 оор тоскоолдон ар биринен аман аруу өткүлө.